Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын көрүүчүлөрү! Кутмандуу күнүңүздөр менен дагы бир сиздер үчүн жүк ташуучу унаанын катарына кирген Портер 1 жүк ташуучу унаасын жарнама кылып жаткан учурубуз. Эгерде сиздер Портер 1 үлгүсүндөгү жүк ташуучу унааны алам десеңиздер, дал ушул унаа сиздерге чак келет деген ойдобуз. Ардактуу көрүүчүлөр, сиздерге кыскача түшүндүрмө кылып айта кетейин. Бул Портер адрес Алай районунда жайгашкан, Ош облусунун Алай районунда жайгашкан. Эгерде кимде ким ала турган болсо, телефон номерлерине байланышасыздар, биз сиздерге телефон номерлерин калтырып коебуз. Ал эми бул Портер 2002-жылы чыгарылган, баасы 720 000 сом. Абалы сонун, мыкты деңгээлде. Сырткы көрүнүштөрүн бир сыйра айландырып көргөзгөн видеого алып жаткан оператор агабыз, ээси өзү тартып жөнөткөн Алай районунан. Азыр сиздерге көргөзүп коеюн, мынакей. Жүк ташуучу унаанын жүк салган жерлерин көрдүңүздөр. А бул Портердин түктөрү өзүңүздөргө белгилүү болгондой, акчасына ылайык жараша, чирик бириги жок, краскасы родной, өзүнүкү, өздүк краскасы, чачылганы дагы эмес. Ардактуу көрүүчүлөр, Портер азыркы учурда жүрүп жаткан учуру. Моторун көрүп турасыздар. Эгерде моторуна жакшы баам берип билген агаларыбыз болсо, ушул жерден эле өздөрүнүн ойлорун айта кетет. Портердин ички абалы жакшы, лобою таптаза. Ошону менен биргеликте могул ички салону дагы сонун, таптаза, спальный бар. Бул жактарга жүк жүктөсөңүздөр болот, башка өзүңүздөрдүн керегиңиздерди жаратсаңыздар болот. Баасы жаккан болсо, өзүңүздөр ыңгайлуу болсо, өзүңүздөр аласыздар деген ойдомун. Портер жаккан болсо, байланышыңыз, чалып алып калыңыз, ардактуу көрүүчү. Дагы бир эскертип кетүүчү нерсе, адреси, жайгашкан жери Алай району, Ош областына караштуу. Портердин баасы болсо 720 000, кеми бар экен, байланышып чалып аласыздар. Ассаламу алейкум.